Тойлордо арак ичкен адамдар менен чогуу отуруп калабыз. Бул жагы кандай? Чындыгында, өзү негизи бүгүнкү күндө ушул дайым айтам да ушул сөздү. Биз жанагындай эл көрсүнгө же болбосо жүрөктөн болбогон нерселерге аралашпаган жакшы да. Өзү негизи инсандын акыретине дагы, бул дүйнөсүнө дагы пайда бере турган нерсе. Анан азыр ушундай арак аралашкан тойго барбай койгон деле жакшы. Барсаңыз, бул жерде арак ичкен, бул жерде арак ичкен, уруш, талаш, тополоң, ал жерде жанагы музыка, уруш, талаш. Кошо турган нерсеңизди кошуң, бере турган нерсеңиз, туугандык мамилени аткарың, дубаңызды бериңиз. Анан ошондой жерге отурбаган жакшы. Өзү негизи Алла Тааланын каары түшө турган жерде болбогондук жакшы. Биз ошол тууганыбыздын көңүлү деп отурабыз ал жерде, бирок ошол тууганыбыздын көңүлү эртеге биздин акыретибизге, кабырыбызга, ошол жердеги бир бале апатка тоскоолдук боло албайт да. Биз туугандык мамилени кылбагын деп айтпайбыз. Туугандык мамилени аткарың, кошо турган кошумчаңызды кошуңуз, бара турган болсоңуз барыңыз, салам бериңиз, дубаңызды бериңиз, себебин түшүндүрүп коюңуз: «Урматтуу тууганым, мен сени жакшы көрөмүн, бир тууганымсың, кошунамсың, досумсуң, кудамсың, бирок ушундай жерге менин ыйманыма, менин жүрөгүмө, тарбияма ушул нерсе жол бербей жатат, ошондуктан кечирип кой» деп дубаңызды бересиз, кошо турган кошумчаңызды кошуп коюп кете берсеңиз, жакшыраак болот.